арбасын аруы, қырғызым. байыркы жомақтың бардығы бүгін күчіндік, Әлеме бүгін күчіндік, әртенкі жомақ. жомок бар болуңуздар Үмітім, іздену, іздену. турмуштун қайрымы өткүчө ой сезім, ақылес эс бөлініп бөлүнүп өзүмдөн адам баласы түрі болғындан кейін, адам баласының, ичер суусу көрөр түгөнгөнгө чейин ар дайым изденүүнүн үстүндө болушу абзел ар бир адам ар бир төрөлгөн бала көзөтүп бул дүйнөдөн коштошконго чейин жаңылануу өсүү өнүгүү жолун жараткан теңирим талап кылат мына ошол изденүүнүн үстүндө жүргөн кыргыз бүгүнкү күндө өтө бир кыйынчылыктын үстүндө турат бирок үмүттүн шамы эртеңки күндүн жарық күні, качан болот деп көкүрөгүндө дайыма изденип келет туюп келет эртеңки күн сөзсүз түрдө жакшы болорун бүгүнкү караңгы түндүн жарык күнү жарк этип чыгарын Озы менен айтпаса дагы көкүрөгү менен сезип тобо каниет менен жашап келет улуу кыргыз мына ошол улуу кыргыздын ұлы улуулугун даңазалаган мезгил сабактары китеби атомгүл осмонкулова кызыбыздын бүгүнкү ә, темада баарыңыздарга белгилүү болгон булбулбек ә, менен ушул сөздөрдү улайбыз дагы жолу ә, куш тиги бул жерде көп сөздөр болуп атат ошол сөздөрдүн арасында алтын доор алтын ордо ак ордо ушулар жөнүндө алтын доор болот кыргыздын баары күтүп атат адамзат күтүп атат өткөөл мезгил экенин сезип атат оттуу доор болуп атканын сезип атат адамдардын жан дүйнөсү кыйналып табиятты кыйналып ошонун баардыгы алтын доор качан болады деген дағы сұраулар болады да дегенде алтын дор анан ак ордо алтын сөз ұлайлы. Ең бірінші, доор деген өзү эмне доорлор үшін алмашады. алмашат ушуларга түшүнүк бар да доордун дейді, дейт могул асман тоголокторунун же сенандай кембер кемер талааларынын ошолордун куулуштарынын негизинде анан кийин доордун алмашуулары айинеленет дейт аныкталат дейт да эмне үчүн биз өткөндө башка доор эле эми доор алмашты деп айтып атабыз да анткени биз азыр азыркы биздин жашообуз улана турган доор келечектеги доор бул оттуу доор деп эмне үчүн оттуу доор деп аталат дейт анткени мурдагы сабактарда айтылгандай эле биз азыр ааламдын улуу кемерине кирдик баш бактык деп айтылат да ал улуу кемер деген эмне ааламда кемерлер көп дейт чоң кемерлер кичи кемерлер орто кемерлер анан улуу кемерлер болот дейт да вот ошол кемерлер бул ааламдагы күчтүү энергетикалык аймактарда зоналар эми биз ошондой күчтүү аймактын эң чоңуна улуу кемерге кирдик дейт да улуу кемерге кирип чыгуунун мөөнөтү дейт бул кирүү где то төрт миң жылдын нары жак бери жагы чыгуусу кайра ошондой ошондо сегиз миң жылды чапчыйт экен чоң кемерге кирип чыгуу анын ортосунда кіші кемерлер бар дейді. мысалы үчүн миң жылда шыға жүз жылда кирип шыға алар майда кемерлер деп айтылады да вот ошол ә, кемерлердин ә, тасирин астында же болбосо жана айтылғандай галактикалық тогошуулардын асман тоголоктордун тоғошуларының натыйжасында бүт ааламга шашырап энергиялар энергиялардын мүнөзү өзгөрүп вот ошондо доорлордун алмашуусу ошондо келет дейт а жөн эле кел атып эле доор алмашты деп койгон ал болбойт дейт доордун алмашуусу үчүн ааламда бир кандайдыр бир өзгөрүү пайда болуш керек да эми ошол өзгөрүү бизде пайда болду биз мурда жай тынч доордо жашап келсек эми ушул үчүнчү миң жылдык башталгандан бери эки миңинчи жылдан бери да улуу кемердин немесине кирдик кемер деген бул кысуу кемер деген бұл күшті энергиядан тұрады а энергия деген бұл от ошон үчүн келаткан доор оттуу доор деп аталат дейт эми оттуу доордун узактыгы канчага чейин созулат мурдагы айтылгандай эле төрт миң бир жүз жылдан кийин барып бар анан биз ошол кемердин дал төрүнө жетип улуу кемердин анан моюнунан өтөт экенбиз да дал ошол улуу кемердин мойнуна барганда мурда жер үстүндө жашап өткөн цивилизациянын өкүлдөрү лемуриялыктар андан кийинки атланттар андан кийин жана нух пайгамбардын эли деген даг цивилизация өткөн экен ортодо бир адамзатынан мурун анан адамзат цивилизациясы жана сиз айткандай төрт миң жылга чейин биз жок болуп кетебиз го дегендей да биз мисалы үчүн төрт миң жылды биз узактап айтып атпайбызбы а лемуриялыктар качан жашап кеткен Алардың жашоодон кеткенине де жердин үстүнөн кеткенде беш миллиард жетимиш миллион жыл болду деп ана маалымат бар да беш миллиард ойлосоңуз эмне деген убакыт эми беш миллиард жылдан кийин вот ошол лемуриаттар келип биз менен кошо адамзааты менен кошо атланттар менен баарыбыз жанагы кемердин мойнуна келгенде кудай таала баарын мындайча айдап келип туруп обязательный түрдө дейт да өтөт экенбиз ошо улуу кемерден анан улуу кемерден өткөндө алар болсо өздөрүнүн немеси бар да жашоосунун деңгээли бар қандай деңгээлде а адамзат болсо катуу денени таштайт экенбиз дагы биз буу денелүү акыбалга өтөт экенбиз дагы анан алтын доор деген доорго қадам таштайт экенбиз алтын доор деп айтылып калган себеби ошол алтын доорго барганда адамдардын аруулуктарычы алтын кандай таза мисалы ошого биздин өзүбүздүн түшүнүгүбүзгө тууралап койгондо да алтынга окшоп таза алтынга окшоп аруу ушундай болуп ошон үчүн ал доор алтын доор деп аталып калган себеби ошондон экен да ошол алтын доорго жетиш үчүн дагы 4100 Ошқы, кейін, төрт миң бир жүз жыл бар экен да бирок дейт ошол кемерден өткөндөн кийин төрт цивилизация биригесиңер дейт азыр ар ким ар жакта ошол төрт цивилизация биригип алтын ордо деген бир коомду түзөсүңөр дейт аруу коомду мындайча айтканда мамлекет түзүлөт экен да алтын ордо деген эгерде ошол төртөөңөр ә, жакшынакай ә, немеге келип ә, шайкештүүлүк ынтымакка келип ошол алтын ордону жакшынакай кылып түзүп алсаңар анан кийин силерге алтын ордону түзгөндөн кийин дейт анан кийин алтын доор силерге эшигин ачат дейт да ошол жанагыл мурдагы ыйык китептерде айтылған айтылган жана бийиш дүйнө ошондо болот дейт да а бирок биз ойлойбуз да алтын хорошо алтын ордону түзөлү алтын ордо кайжерде түзүлөт кайжерде жашайбыз көрдүңүзбү ошондо биз сириус жылдызына көтөрүлөт экенбиз сфераны жерди тыштайт экенбиз дагы сириуска барат экенбиз сириустун дагы сфералары бар экен да ядросу жана кызыл түстү анан көгүш түстү деп вот ошонун үчүнчүбү төртүнчү ошол сферасына барып анан алтын орда цивилизациясы ошол сириус кош жылдызында ошордо түзүлөт дейт вот ошончолук аруулукка жетишип биз карасаңыз элестетип көрсөңүз эмне деген немеге кудай тааланын астында өйдөнкү сферага адамзат цивилизациясы көтөрүлөт экен да эми бул лучший вариант да а бирок дейт силер ошо 4100 жылға бир жүз жылга чейин теңирден тескери кетпей жакшынакай кудай тааладан алган мындай маалыматтар аркылуу ар кандай көрсөтмөлөрдүн негизинде атланттардын жардамы менен ошол элемуралтардын жардамы менен алар ар дайым пирлердин жардамы менен эч качан пирлер бизди таштабайт экен алар биз ошол алтын ордого өтмөйүнчө дайыма пирлердин көзөмөлүндө болосуңар дейт ото ошол пирлер силерди дейт туура жолго багыттап отуруп алтын доорго алып бара турган эң күчтүү ә, немелер касиеттер ошолор пирлер ошон үчүн жана кээ бир пирлерди кудай таала алмаштырып коюп атпайбы кудайдан берилген пирлерди мисалы үчүн дөөтү пири бул ә, дөөтү пайгамбар пирге айланып атат сулайман пайгамбар пирге айланып атат анан дагы бир пайгамбар бар экен улукман пайгамбар ал дагы пирге айланды экен да а дагы эмне үчүн ал үчөө немеге айланып кетти анткени жанагындай адамдардын арууланыш үчүн физиологиялык дейбизби өзгөчөлүктөрдүн баарын жаңы доорго дайындаш үчүн алардын жумушу башка пирлердин жумушуна караганда көбүрөөк иштешет да силер менен ошон үчүн аларды убактылуу пир кызматына кудай таала теңин астында дайындады дейт да эми ошолордун жардамы менен анан кийин алтын доорго өтөсүңөр анан болбосо биз алтын доор алтын доор десе ойлой беребиз да жердин үстүндө туруп эле биз бешишке чыгып кетет экенбиз андай эмес көрдүңбү бүт баардык нерсе улуулуктун программасынын негизинде гана болуш керек бирок коркунучтар бар дейт силер ошол жака жеткенче силерди жолдон карама каршылыктар аябай көп дейт ад ц деген балакет бар экен да айтпадык беле өткөндө духовный духовный цивилизация деген бар дейт да анан антидуховный цивилизация деген бар дейт да алар деле ушундай өзүнчө жашоочулар өзүнчө ә, энергияны алып жүргөн немелер дейт жашоочулар дейт ааламдагы бирок адычылар дейт антидуховный цивилизация булар кудай таала астында өнүгүүгө қойылбаған цивилизациялар дейт да акыр түбү барып алар жоқ болот дейт анткени адамдын аруулугу канчалык өйдөлөгөн сайын алар бизге жакын албай калат экен да анткени байланышка чыга албай калат алардын қатқан боюнча тұрды а биздин медел а пайдаланып жийип бараткандан кийин күчү кубаты көбөйгөн сайын алар бізге мысалы отқа біз ысық отқа жақындай албай калабыз да ошол сыяктуу болуп өздөрүн өздөрү калап отуруп калып атп анан кийи аырындык менн алает а бирок ага чейин азыр мына азыркы заманда ушул заманда ушунчалык атакага алып атат дейт да адамдардын цивилизация немесин өнүгүүсүн тескери жолго бурганга жанагындай үч тамга алты тамгаларчы бүт баары дейт жанагы жаман иштерди азыр адамдар үчүн жасап атат вот ошо адслардын немесин астында таасир астында жасап атат дейді да мындайча айтканда шайтан мойнуна минип алганда алар дейт тырышып атат дейт анткени алар дейт силердин алыстап кеткениңерди каалабайт дейді анткени антидоховный цивилизацияны жашоочулары сілерден дейді күш қуатты азықты сілерден алат дейді энергия түрінде түрүндө дейді дейт көрдіңіз бе жанагы жаман күштер бізге жабысқанда бізден жақсы энергия баарын соруп анан ошондо биздин психологиябыз өзгөрүп ден соолугубуз аксайбы ушундай бир жаман акыбалдарга туш келип алардын таасирине бирок биз берилип кетпешкере аларда күчтүүрөөк болушубуз керек экен да ошондо анан кийин алар бизге койгон жанаг атакаларын дейт да жасай албай калат дейт анан бир гана коркунуч дейт силер ойлойсуңар дейт мынакей ааламда топонсу болуп кетиши мүмкүн же болбосо бир шамалбы же бир жер титирөөлөр болуп кыйрап же болбосо адамдар өздөрү эле жана бири бирин согушуп отуруп кырып таштайт андай коркунучтар да бар да вот ошол жаман нерсернин баарын жанаы адлар жасайт экен да ошолордун таасир астында жасайт экен и ал коркунучтар да бар дейт бирок силер андан коркпогула дейт коркпогула биз баарын көзөмөлдөп турабыз бияктан дейт биз силерди эч качан кароосуз таштап койбойбуз дейт өзүңөрдү өзүңөр менен баардык нерсе под контролем дейт бирок бир гана коркунуч дейт бул генетический мутация дейт бе? генетический мутация деген сілер адамдар құдай э кудай берілген матрицалық матрицалык касиетиңерди днкңардын касиетин қасиетін, касиетин рух энергиядын касиеттерин матрицалык касиетин бұзып аласыңар дейді да вот ошол генетикалық мутация ең бірінші коркунуч ошол дейт ошодон сак болгула дейді да билбейм ошентип айтады адам деле сактап койсо болмок да бизди кудай таала ас көзөмөлдөп тургандан кийин менимче бул баардык нерсе кудайдын көзөмөлүндө сөзсүз анан ошону менен катар бул нерсенин баардыгын адамдын өсүшү үчүн кудай жасабаш керек бул адамды өсүш үчүн адам өзүндөгү кудайдын бүркүмүн өстүрүү туура туура мына бүгүнкү күндө рептилоид деген нерселер интернетте толтура анын далилдери катары ушундай днкны бузуп аткандар о ошону айтам да ошону мынал азыр емеле гмо деген баекет чыкпадыбы генно модифицированный вот ошол гендерди бузуу дейт э бул кудайдын мыйзамы бузууга барабар дейт кудай таала берген матрицаны дейт касиетти силер бузуп атасыңар дейт эң коркунучтуу ошол гмо деген генетический модифицированный организм болуп атпайбы көрдүңүзбү организмдердин генин биз бузуп атабыз да вот ошол коркунучтун баарынан дейт да ошол жанагы антидуховный цивилизациялардын жерге келиши жерде ар бир адамдын аурасына кириши ар бир ой сезіміне кириши артында туруп ошолорду алар дагы көзгө көрүнбөйт кээ бир гана белгилери менен адам адамдын кыймыл аракетине жасаган ишине карата аныктаса болот экен ошолордун адамдың, адамзаттың өсіп кетишине қарсы нерселер мен баяғы бірінші ошоберөд Бұл тартады дейді да алар адц ооба бұл дайма цивилизациялар бар Башқа цивилизациялардағы жерден өсіп кетішіне кетишине баяғы бізем эми жерде жашап атканда ак кара дуальный мир дейт ак кара баардык нерсе эки нерседен күн түн дегендей анан тек кана ушул улуу ару күчтөрдүн гана жардамы менен эмес мына бул терс энергиялардын дагы жардамы менен адамдын өсүүсү бар да мына бул ошол терс нерсе баягы доомат анан оомат ошону сыңарындай эле мына бул эгерде алардын күчү бүгүн болбогондо адам баягы эле жашоосу менен кете берет эле агымы менен анан сөзсүз түрдө сезтентип туруш керек адамды актын ак экенин билш үчүн кара түштү жараткан да ошондой да бир жазуучунун адам ойлонуш адамды ойлонуш үчүн аны капа кылыш керек деген сөз бар да кээдечи адамды ойлонтуш үчүн чтобы человек задумался надо его обижать деп горький жазган да анан ошондой деле нерсе бул деле адам ойлонушсүн төбөсүнө бир коюш керек да бирөөнү өөп айтыш керек бирөөнү тээп айтыш керек бирөөгө үрүп айтыш керек бирөөгө күлүп айтыш керек ошону сыңарындай эле ар бир нерсени чоң көзөмөлдө болгондон кийин жараткандын көзөмөлүндө болгондон кийин алардын да рептилоид деп коебузбу азыр терс антидуховный цивилизациядагы дагы өсүү жолуна түрткү беригендей адамдын өсүү жолу деген адамдын өзүнүн өсүүсүнө ой жүгүртүүсүнө деген ойлор келет да мына бул китепте акыркы перилер темасындабы перилерди айтып атабыз анан ә, жакында тогузунчу ә, анан онунчу ә, китеп жазылып атканын кеп кылдык бул ә, китептин эң башында эң башында сыр найза кайда деген ә, өтө бир чоң суроо салынган да сы, сыран түпөктөрүндөгү кайып дүйнөгө кирүү энергиясы бар экенин кандайдыр бир чен өлчөмдөргө оң ә, ә, түпөк сол түпөк алардын энергиясы кайсы чөлкөмгө кире турган ар бир кырк чоронун кырк найзасынын кырктан сыры бар деген ошол сыр найзалар кайда деп менден жолугуп калган адамдар сурайт сыр найзанын качан табат каяктан табабыз бирөөлөр айтат ушу таластын бир жеринде катылганбы дегендейчи манас атадан кийинчи ошол жөнүндө бир азырынча алдын ала учкай эле жок маалымат бар

сыр найзанын каякта бізге бизге түшүндүрө албай атат да эми уже сегизинчи оны айтты сыр найзара каякта экенин тогузунчу китепте жок сегизинчи китепте тогузунчу китеп чыга элек сегизинчи китепти жакшылап окусаң жерде бар да мындай жана сегизинчи оошаошо сегизинчите айтылган ооба бирок точно айтпайт каякта экенинчи мындай бір маалыматтар бар анан өзүң деле билесиң да кеткен тұрбай керемет жол менен деп Ә, жана айтпадық па найзаларды чоң азат бүткөндөн кийин алып келип жанагындай мелер капшыттап анан кийин кургуйга салып ыйыктаап барын бүтүрбөдүбү анан бүтүргөндөн кийин дейт барын даяр болгондо э ә, бул сырнайзаларда жана катылган күчтүү энергиянын илептери кубаттары дейт э кырк чоронун дейт кырк чоронун рух энергиясына дейт бекитилген дейт көрдүңүзбү сырназалардын қасиеттерін кырк чоронун жанынын энергиясына кошо киргизиптир киргизип туруп анан кийин ошол кырк чоронун немеси каяка кетти рухтары азыр айтып атпайбызбы жанагы ааламдык кайып казынада жанаг кырк бир түрлі оттор бар деп дебедикпи вот ошол оттордың әр бірінде э ошол бір чоро тұрады аттары билине бірақ бирок чороның чоронун жерде тұрғаны белгілі мына биринчи Түсті ең бірінші жанагы спектрда чубак чоро турат анан кийин алты чоро турат анан кийин дагы бир чоро турат мен унутуп калдым азыр алмамбет чоробу же кайсы чоро алмамбет жана жетөөнү жетөөнүн бирөө ада турат неме турат тиг ажывай ата турат бирөөсүндө анан точно мен билгеним төртүнчү жашыл сферада э жазаң ата турат аны мен точно білем. аны эстей лбам анан кийин ошентип кетип отуруп кезеги менен эң акыры алтынчы боқмұрын сіз білесіз бе билесизби анда бок анда төртүнчүсдө неме жайзаң ата төртүнчүдө анан жетинчиде сыя түстө ырчы уул ата аны үчөө мен точно билем да сиз төртүнчүсүн билет экенсиз вот ошол кырк чоро дейт э кырк найзалар найзалар дагы эми найзалар материалдык дүйнөдө найза да алар бұл материалдық дүниеден, ал найза қатары, қату қату, жанагындай темир жыгач қатары алар жоқ болып кеткен дейді. алар нұрға айланған дейді, жанаға ширетилген нұрларға. и от ошол күчтөр энергиялар кырк чоронун рух энергиясына дейді. дейт бі? и көрсі от ошол кырк ә, найза мынакей мына аалам ааламдык қайып мына мына бар да, мына көрдүңүзбү мына мына мен кармайын дал ушул жерде мынакей сыр найзалар азыр мына жерде турат мн бу жерде чубак чоронун сыр найзасы ушинтип отуруп ар бир чоронун аттары кийин берилет дейт азыр бериле элек вот ошол ар бир чоро могул кызыл бир спектрда экиден чоро турат ар бир спектр ошондо бу жыйырма болуп атпайбы жыйырмада кырк чоро турат жыйырма биринде чоро жок жыйырма биринде манас атанын энергиясы турат дейт ал энергиянын азыр мүнөзүн ал не болгон энергия айтканга азыр силерге ерте дейт ал жөнүндө сөз кылбайбыз дейт а мн кыркынчыда кыркынчы чоро турат көрдүңүзбү Мынаки 40 чоролор өздөрүнүн найзалары менен булардын рух энергиясы менен сыр найзадагы энергиялар биригип туруп күчтүү нурга айланып туруп анан кийин мынаки сыр найзалар мына азыр ушул жерде тизилип турат булар бу жерде не туруп эмне жумуш кылып атат алар сырайзалар эмне жумуш кылып атат биринчи жумушун булар жанагы галактикалык тогошуу болоордун алдында эки жүз сексен алты күн адамзат эмдебедиби мынгундай процесстен бизди қанша жолы, алты жолу өткөзбөдүбү ошондо ең бірінші жумуштарын алар жазашты. ошо менен алардын жумушу бүтті, а азыр болса азыр мындайғанда мисалы мен өнүгүү жолунанмын да арууланын жолунан мен аракет кылып атам тазалаайын деп атам анан ке бир мен бір туура эмес жака бурулуп кетишим мүмкүн да ниетим бузулуп кетеби оюм бузулуп кетеби ошондо дейт э менин кайсыл энергиям бузулуп баратат жашыл энергиямбы кызыл энергиямбы көк энергиямбы ошондо дал ошол жерде тұрған чоро Ошоны сезет дейт Ошоны сезіп туруп туруп жанаы найзасынын касиети бізді түртіп оң жолға улам сүрмөлөп үшін ушинтип отуруп анан кийин алтын доорго силерди жеткизе турган касиет вот ошол кырк чоролордо дейт вот кырк жоролор дейді адам затын ушинтип отырып коштоп жолдоп қолдап отырып дейді анан кейін алтын дорго силерди алып дейді дейт адамдын кырк чоролордун көрдүңүзбү найзалары каякта экенин уже айтып койду жок эми ушуну менен элдин баягы немесин дагы бир аз қозғап қойдық бірақ элдин күткені баягы материалдық найза болчу да жоқ жок маселен кээ бирөөнүкүдө айтайын дегенім мен уктум да ушу найзаларды іздеп жүрген бір адамдар бар екен да алар эми адамбыз да материал дүйнө жагынан баарын эле биз ойлойбуз да темирди темир бойдон жыгач жыгач мо жатышы болуш керек бир жерде депчи алар дейт азыр материалдык дүйнөдө жок дейт алар өйдө өйдө улуу ыйык жерлерге барып Галактикалық өзек толтыды, және онда нұрларда әр бірінің өзінің нанометр жиықтығындағы, э, ә, жарытқан толқындық жиықтары бар дейді. Ә, И өзі және уақыттың энергиялары 360 градусқа бөлініп отпай ба? Ол 360 градустағы, э, ішіндегі адамзат берілген 1.9 градустағы жиықтар бар ғой, ә? Уақыттың энергияға от ошолор дал ушул жерде мына монгул кызыл түстүн биеринен баштап э теоремалар бар монул экинчи китептечи бүт жазылган канча нанометр жыштыгында канча градустагы нурларды ошол кырк чоролор кармап турат бул жерде вот ошо моногул кызылдан баштап мынгул сияга чейин ушул жердеги неметкен нурлардын касиети бир бүтүн ондон тогуз градустун ичинде ошону гана бекилген экен да Бұл бір бүтүн ондон тогуз деген биздин материалдық дүйнөгө берілген, кудай тааладан берилген уақыттың, энергиясының жыштыктары ушундай бір аябай неме ә, темаларды берет да эми бұл мезгіл сабақтарында укмуш сырларды бізге ачып атат да муну эми жакшылап түшүнүп муну менен эми илимпоздор илимпоздорчу илимпоздор бұл менен неме кылыш керек жұмыс ә, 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 жасаш керек та өнүгүүнүн формуласы деген бар экен да формула развития дальнейший мындан кийинки кандайча болуп өнүгүүбүз мисалы үчүн математиктер физиктер любой немеге формула жазып коет го а плюс б тиги мындай дегендей ал азыркы өнүгүүнүн формуласы мындай дейт наука плюс духовность көрдүңүзбү илим дейт илим бул жердин үстүндөгү материалдык дүйнөдөгү нерселердин баарын касиетин ачат дейт илим ачып бүтүп уже немесине жеткенде өзүнүн жогорку чегине жеткенде анан кийин любой теория дейт э ашылған ачылган баардык теориялар дейт келіп келип келип бир табышмакка такалат дейт көрдүңүзбү эмне үчүн дейт анткени ал табышмактардын жообу бұл материялдык дүйнөдө жоқ. ал табышмактардын жообу көрүнбөгөн дүйнөдө а көрүнбөгөн дүйнөгө барыш үчүн биз эмне кылышыбыз керек Біз жан дүйнөбүздү ойготушубуз керек сезим энергиясынын күчүн колдонушубуз керек рух энергиябыздын күчүн колдонушубуз керек ой энергиясынын күчүн колдонушуңар керек көрдүңүзбү любой эле илимдин ме өнүгүш үшін, цивилизациянын алдыга жылыш үшін, эволюциясы алдыга жылыш үшін дейт жанағындай жанагындай илим менен духовный духовность экөө биригиш керек дейді. да ошондо анан кийин барып анан кийин эволюция алдыга жылат дейт ага чейин табышмак түсінде табышмак ушундай боло мысалы мисалы үчүн азыр карап көрсөңүз э любой билим илимди ачсаңыз барып эле бир нерсени ачтыңызбы сырын билдиңиз карасаңыз наратан бир нерсе кылтыйып турат көрдүңүзбү анткени түгөнбөйт илим деген улам қасқан сайын дальше кете берет улам қызықтар улам жарала береді да ошон үчүн жан дүйнөнүн рухтун күчүн дейт э илимдин күчү менен бириктиришиңер керек дей илим менен мисалы үчүн илимпоздор айтпаш керек бул эмнени тантырып атат каяктагы жок нәрсені айтып атат далилдеп бербей маған дейт да мисалы үчүн а илимпоздор ошого неметип калган ынанып калган да аларга бир гана нерсе дәлел керек бе илимди өнүктүрүш үчүн дәлел керек та любой нерсени далил болуш керек а далил жок нерсеге илим ишенбейт а бірок илим барып такалып калып атпайбы вот ошо такалгандан кийин анан кейін жанагы жан дүйнөнүн қасиетін кошуш керек экен да илимге экөөнү айкалыштырганда анан өнүгүүңөр туура формаға түшөт дейт да ошон үчүн наука плюс духовность ошол гана нерсе силерди алдыга жылдырат дейт ошон үчүн айтылат да илимдин акыркы китеби жазылбайт деген наука последний дом не пишется дейт себеби бул наука это океан дейт а то что дано вами дейт да адам затына берген ведро воды дейт и то которое вами не выпито дейт көрдүңүзбү бизге илимден бир эле ә, чака суу берип коюптур да окундан биз ошону ичип бүтө элекпиз али ошон үчүн илим деңгээлин ошондой эсептебейсизби ооба канчалык кенен экен ооба жана ә, мына бул кызыл түс көк түс ә, көгүш түскө чейинки кызгылт түс сары түстөр ә, ә, азыркы күндө адамдын аурасын тарткан ә, аппараттар бар ооба мына ошол ә, жерде аурада мына бул түштөрдүн баардыгы бар Толық. анан ошол медицина жагы ошол кайрбир ауранын кээ бир карарып жерге калган жерине байланыштуу жана сен айткандай карарып калган жерин могул жериң ооруйт экен бул жериңеде кемчилик бар экен деген нерсе бул айтканым мына ошол бир кездерде ошол мынабул 40 чороонун 40 аты жазылуу менен қайсы жерің эмне кемчилик кетиргенде ошо кырк жоронун кайсы аты жазылса ошол жерде ошого кайрылуу да керек тек кана ошого кайрылып кечир бул жерим туура болып болуп калыптыр оңдоп атын билсең чакырып алып туруп жардамга керек та. атын атасаң құтысы үйін дейт го ала ана анат аткарыш айтыш қа, керек дегендей ар бир нерсе ошондо ошол жанагы биздеги келечекте боло турган нерселердин баардыгы аны биз азыр муну билип билбей ошо карарып калган аураларды көгөрүп кеткен немелерди өзүбүздүн ишеничибиз менен гана ошон үчүн жалпы адамдын ошонун оңолуп кетүү таасири азыраак болып атат ооба менің могул жерім ооруп атат өзім үміт қылып медитацияда отырып ішенімде ишенимди жерімді кешіріп кечирип кой ушул жеримди а бирок аты атаалбай атат да ким ошол жерде отурат шо кырк чоронун ошондой нерселердин сырын билген али бизге эртерээк да биз ошондой касиетке жетише элекпиз да аличи ал үчүн көп нерселер керек да ал убакыт керек жана айткандай мисалы үчүн азыр ааламдан убакыттын слабый энергия түшөбүз да улам убакыт өткөн сайын ал энергия күчү ашып ташыган сайын биздин да мүмкүнчүлүктөр өсөт экен да жана түстөрдү айтып калбадыңызбы э медерлердин майдалануусунун э түстөр менен түздөн түз байланышы бар экен да мисалы үчүн мына эгерде сиз айтып атпайсызбы адамдар нурдан көйнөк кийет экен да ушинтип айтылат да качан мендечи мүмкүн экинчи же үчүнчү медерчи майда кыймылга келе баштаганда алар уже түстөрдү жаратат экен қаншалық медер майда болған сайын анын түс өзгөрөт экен экинчи үчүнчү медер мысалы үшін қызыл түсті жаратады да е бұл ийрирээк медерлер анан мен дагы медерлерді майдалай беремін майдалаған сайын ана мондай сары медер болады уже майдараак онунчу медерлерге мүмкүн баргандачы анан дағы медерлер қаншалық майдаланган сайын түс өзгөрө берет мынау қызыл медер қызыл түсті алып жүрген медерлер ири медерлер дейт да ошентип отуруп майдаланып атуп мобул радуганын жанагындай немеси менен порядогу менен эң майда медерлерди жараткан түс дейт бул сия түстөр дейт рас значит биздин көзүбүзгө сия түс көрүнсө значит ошол жерде майда медерлер кыймылдап атат экен да ушундай экен да и теңир көкө теңир немеде деле ошондой физикада деле ошондой жанагыл түстөрдүн сыну бурчу деп коет го жарык нуру келип туруп призмадан өткөндө жети түскө бөлүнүп атпайбы ушундай эле жети түскө бөлүнүп атпайбы ошонун эң үстүнкүсү бош бурчу чоңураагы бул кызыл түс анан кийин ушул эле тартип менен кетип отуруп ер радуганын тартиби менен анан кийин сыя түс бул кичинекей эле бурчту ээлейт да кичинекей бурчту ээлейт бирок кызыл түстөн баштап сыя түскө чейинки аралык бир бүтүн ондон тогуз гана градусту ээлейт вот ошол бизге адамзат дүйнөсүнө материалдык дүйнөгө берилген предел кудай тааладан бир бүтүн ондон тогуз градустун ичинде камтылат экена андан аркы немеге биз чыга албайбыз чеккечи андан аркы түстөрдү дейт башка градуста көрүш үчүн дейт э и ушул эле түстөрдү биз көрүп атпайбызбы жана бир бүтүн ондон тогуз градуста эгерде биз башка дүйнөгө барсак аны биз башкача градустарда көрөбүз дейт уже башкача немеде көрөт экенбиз да анткени ал жерде уақыттың башкача стандарттагы энергиялары бийлик кылат ошол дүйнөдө ошого жараша ал жакта түстөр өзгөрүп турат ал жакта балким дагы түздүн биз түс деген түшүнүк жок жок баардык жерде жети түс бар дейт хоть каерге барсаңыз дагы жети түстү көрөсүз дейт болгону башка градуста көрөбүз дейт да ушундай ошол башка градуста жети түс башкача да жок да ушул эле түстөр ке мына жок ошентип айтылат да макул ошондой эле болсун башка кандай түс бар деп ойлойсуз негизи сөзсүз эле түз болуш керекпи деген жок түс күндүн түсү маселен көк асмандын бири көк түсү күндүн түсүндө монагул жети түс чогу бар жети түс баары бириккенде э жети түстү мисалы үчүн жети түрдүү лампочка коюп туруп бирөө кызыл бирөө жаш бирөөсү сары э баарын коюп туруп бир точкага берсеңиз ак болуп калат күндөн келген жарык жарык нерсе бул жети түстүн бириккендеги комплекси обаошо физикада жетинчи класстын физикасында дагы бир айта турган нерсе ааламда ааламда плюс минус жок плюс минус жок деген ал жакта нөл азыр биз эки ә, дүйнөдө жашап табият менен адамдын гармониясын аял менен эркектин гармониясын плюс менен ә, минустың гармониясын түзі аркылуу жашоо болуп атат бул нерселердин баардыгы адам менен аял менен эркектин ортосундагы айырмачылык жоюлуу энергия түрүндө табият менен адамдын экөөнүн энергиясы жоюлуу бир болуп кетүү деген нерсе бар да бул жерде эки нерсе дайыма кандайдыр ә, бир деңгээлде карама каршылык деген эле нерсе күн менен түн бири бірі бирине карама каршылык аялдын энергиясы эркектин энергиясы табият баягы киндикте деп атпайбызбы табият менен ошол нерсе жуурулушу бир болуп кеткенде баягы эки нерседен ошону сыңарындай эми мен өзүмдүн ой жүгүртүүм бул мен муну бул жакта мындай жок айтылбайт бул нерсе ошол нерсе жоюлуп кетүү менен бир бүтүмгө келүү а бир дегендин карама каршылыгы жок дегендей нерсе да ошол нерсе жана айтпадыкпы ошондой бир бүтүндүүлүккө түбөлүктүүлүккө жетиш үчүнчү биз уақыттың убакыттын медерлерине тетеликте майдалашыбыз керек От ошол уақыттың энергиясы толық матрицасы бейлік қылған дүйнелерді, ал дүйнелер уақыттың дүйнелерді деп айтылат ошол жерде сәйтқандай нөл, ноль плюс минус деген жоқ. От ошол нерсе уақыттың энергиясынан тұрған дүйнелерді деп аталат Ең аларчы эң чеги ошол нерсе экен да түбөлүктүүлүк деп айтып экен да ага чейин биз пока түбөлүктүүлүккө жетмей үчүн эч качан оңдун солдун плюстун минустун ысыктын сууктун ә, немеси айырмачылыктары ә, жоюлбайт анткени аалам вот ошол экөөнүн карама каршылыктын балансында кармалып турат вот ошол нерсе пятьдесят на пятьдесят болуп турган үчүн баардык нерсе өзүнүн ордунда турат жылып кетпей чачырап кетпей ошол жана карама каршы энергиялардын таасиринин астында биз кармалып турабыз а ал карама каршылыктар ә, бузулуп кетсе анда ааламда хаос пайда болуп кетет да а сиз айткандай жанагындай абсолютный нерсе только жанагындай биз убакыттын ә, энергиясына убакыттын медерлерине тете майдалыкка уюган ууз нерсеге айланганда вот ошол жерде анан кийин жана сиз айткандай абсолютный ноль болот экен да ага чейин андай аруулукка жетишмейинче карама каршылыктардын болгону болған жаралғаны жаралған ал мыйзамдан биз эч қашып качып кутула ошон үчүн кудай таала бизди теңдеп турат экен да бул абдан туура ошон үчүн мен баягы жетер точкасын айтып точкасыааламда бул бизди тегеректеп турган ааламда қарама каршылыкта жана рептилоидтерди айтып атам жердин энергиясын соргондор бар жердин алтындарын ташыгандар бар булар булар маалыматтар керек болсочу биздин дүйнөдө уақыт только астыға жылат дейт туурабы жалаң астыға жылат уақыт. Біз алдыға өнүгүп атабыз біз биз ойлойбуз өнүгүп атсак эле алдыга жырып кетебиз а убакыт тескери бар екен. Көрдіңіз ошондой маалыматтар бар уақыттар убакыттар тескери айланган бар дейді. аларда қандай жашоо мисалы үшін. Уақыт тескери айланса алар өнүгүүгө кетпей ғанда анда тескериге теңирден тескери кетип атпайбы туурабы артка деген сөз а жок андай эмес дейт тескерисинче эң аруу дүйнөлөр эң энергетикалык майда медерлерден турган күчтүү дүйнөлөр вот ошол убакыт тескер айланган дүйнөлөр дейт ал дүйнөлөрдү кудай таала эмне үчүн жаратып койду дейт убакыт тескер айлантып койду ал жерге дейт анткени бул дүйнөдө жасаган биздин күнөөлөрүбүз аркылуу башка тор эмес жасаган иштерибиз аркылуу жаралган терс энергиялар дейт вот ошол убакыт тескер айланган дүйнөлөрдүн касиеттери дейт ошону кайра теңдеп турат дейт теңдеп турат ошон үчүн кудай таала убакыт артка айланган дүйнөлөр бар дейт бул дагы бирок алар эң аруу ааламда дейт бул дагы өзүнчө жаңылануу эмне үчүн биз кыргыздар мазарга барганда сол сааттын немесине агымына каршы айланабыз саатка бул саат эмне үчүн буяка айланат жандыруу жанагы адамдагы болгон терс энергияны ошол жердеги күчтөр аркылуу мазардағы уксаң түшүндүм түшүндүм анан ошону кайра жандыруу же болбосо жанчуу ошон үчүн жаргылчакты эмне үчүн тескери айлантат ал талкалайт бөлөт жаргылчакты мынтип неметсе болот эле да жок кыргыз аны жөн эле билбей эле айланткан жок ал деген ошо талкалай турган жандыра турган жарата турган энергия ошон үчүн биз мазарды ошол жердеги убакыттын тескери айлануусу ал дагы өзүнчө бир ә, сен айткандай туура ошол жасалган ә, күнөөлөрдүн баардыгын кечиртүү ирээтинде жоюу иретинде ааламдагы терс нерселерди ә, ошолордун баарын бир жерге топтобой ошолорду жандыруу иретинде ошондо сизчи тескери айланганда өткөн чакка барасыз да кандайдыр бир негизде өткөн чакка барып э ошол өткөн күнөөңүздүн баары каякта калды өткөн чакта калды туурабы вот ошол өткөн чакка кандайдыр бир немеде барат болушуңуз керек да убакыттын убакытта артка кайрылып өткөн чакка барып ошол өткөн чакта жасаган күнөөлөрүңүздү кайра калыбына келтирип өтөт болушуңуз керек да сиздин айтканыңыз болуш керек балким абдан жакшы негизи убакытты айтып атабыз уақыт баса мындай бир кеп бар да сабырдуулукту сааттан үйрөнүш керек канчалык кечиксе дагы ал эч качан шашпайт дейт да бир калыпта бир калыпта стабильность бар да аны сыңарындай убакыт бул өтө улуу нерсе экенин убакыт өтө ыйык нерсе экенин убакыт улуу акыл эс экенин бүгін айты отырауыз. анда барыңыздар баарыңыздар өтерлі телекөрүүчүлөр уақытты бағалай білелі. Жашо өмір қысқа. Берілген жер өлчөміндегі уақытты жігерді пайдаланып ару жолуна түшөлү басын, ару қырғызым. кечээки жомок бүгін күчіндік. Бүгін күчіндік, эртеңки жомок бар болыңыздар.